Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, жалпы эле Ютуб көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Ушул адлерский тооктун шөжөлөрүн буюрса дагы тартып чыгарабыз, достор. Бүгүн число 18-март 2024-жыл. Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө, туугандар. Мына ушул адлер тооктун шөжөлөрү сатылат. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жазып. Адлерге өтө талап көп буюрса. Мына ушулар 2 жумалыктар экен, а? Ооба. 2 жумалык адлер, ошондо 14-15 күндүктөр. Таза кандуу, ишеничтүү. Мынабу жемдери, Ж1 деген жем жейт. Азыр градус канчада болуп атат беле? Уже күндө эле кайда жылуу болуп калды го. 29дабы? 29 градуста экен азыр. Мына астындагылар да ушундаданбы? Ооба, үчөө экен. Свет жок эле, жыйырма болгон. Булар канчадан ценасы? 170тен. Канча? 170. 170 сомдон, а? Оптумга сүйлөшөбүз. Оптумга сүйлөшөбүз дейт. Бөлүп алса эми боло берет, оптум алса эми боло берет. Уже марттын 18 болуп калды, туугандар. Алып баксаңар болот. Күн уже жылуу болуп, жаз келип дегендей, сезон башталды, достор. Коркпой ала бериңиздер. Баардык ден соолугу жакшы экен, кудай кааласа. Мына ушундай брудер жасап алган болсоңуздар, багыш оңой болот. 5 күндүк болсо, оңой болот да. Булар 3 күндүктөр, а? Ооба. Жаңы чыккандар 2-3 күндүк адлер шөжөлөр. Астында 43 өткөн, өздөрү курук, таза жүрөт экен да. Булар канчадан ценасы? 130. 130 сомдон, а? Булар 130 сомдон экен. Жерси жок, а? Жерси бастырып койгон мен. А, бастырып койгонсуңбу? 10 күндө чыгып калат. Азыр булар баардыгы адлер экен, а? Мына булар, мына ушулар полный адлери. Буда канча уштук бар? Булар мындан суточныйдан бир 80дей бар. Мына ал 2 жумалыктанчы? Одан бир 190бу, 180 ушундай бар. 190, 180дей бар, а? Будан 45. Жерсилер буюрса жакында чыгып калат, а? Ооба, 90 чыгып калган да. Жерсиге дагы заказ алат, туугандар. Салсаңыздар болот. Булар бир жумалыктар 150тен баасы. А, астындагылар бир жумалыктарбы? Э, булар. А, булар. А, сал чоңураак эле канаттар чыгып калыптыр уже. Бул канча дейсиң? 150тен. 150 сомдон бир жумалык. Жакшы, уже өлөттөр өтүп калыптыр. Өтө сонун. Ишиңе ийгилик. Мыналар даяр, а? Достор, мына ушинтип биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Кимге кызык болсо чалып сүйлөшүңүздөр. Жакын болсо өзүңүздөр келип алып кетсеңиздер болот. Ал эми алысыраак болсо Азыр орозодо Рамазан айына байланыштуу Ош, Улукия, Ноокат Малинасында доставка бекер. Доставкасы бекер. Ана өтө сонун, жакшы. Алыс жактагылар Оштон ар жака келет. Короче, Оштун тегерегинде доставкасы бекер, а? Ооба. Ал эми Жалал Абадка болгон болсо, Ошко чейинкини бияк өзү төлөйт. Оштон нар жагыныкыны Жалал Абадтагы адам өзү төлөп алат, туугандар. Жакшы. Рамазан ичи. Өтө сонун, молодец, Алла ыраазы болсун. Мына ушинтип видео жыйынтыктайбыз. Алыңыздар, багыңыздар, Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Сак саламатта калыңыздар, достор.